Ассалам алейкум, Москвадагы мекендештер! Акыркы жаңылыктарды угуп, биз дагы жөн отура алган жокпуз. Буюрса, өзүбүздүн колубуздан келген жардамыбызды берели деп, Аслан үйүбүзгө арнап 100 торт жасадык. Сиздердин колдооңуздар менен 100 торт сатып көбөйтөбүз деп ишенебиз жана бул торттордон түшкөн каражаттын баардыгын бир сомун дагы алып калбастан Аслан инибизге которуп беребиз. Биз метро Марьина Рощада жайгашканбыз. Толук адрести жана телефон номерибизди ылдыйга жазып коебуз. Эки штуктан жогору алабыз десеңиздер, МКТичный доставкабыз бар. Андыктан баарыңыздардан колдоо күтөбүз. Эгерде торт албай эле жардам көрсөтөм деген мекендештер болсо, ылдыйга Асландын ата энесинин реквизиттерин дагы калтырып коебуз. Түз эле ошол жака которсоңуздар да болот. Биздин максат Асландын эртерээк сбору жабылып, батыраак сакайып, ата энесинин кучагына кайтышын каалайбыз жана ушул видеону көрүп жаткан ар бир подписчигибизден максимально репост, поддержка, актив күтөбүз. Балким, араңыздарда билбегендер болсо, дал ушул 9 айлык балага учурда 170 миллион акча каражат керектелип жатыптыр Золгенсма уколун алуу үчүн. Биз дагы көпчүлүктүн катарында өзүбүздүн салымыбызды ушундай түрдө дагы көрсөтөлү деп чечтик.